Жаңы бизнес идея, туугандар, жаңы бизнес идея. Бул эмне деп ойлойсуңар? Бул сакал алгыч эмес, же чач алгыч эмес. Бул казандардын туткасы. Мына, көрсөңүздөр болот, Дисней. Эми көрсөңүздөр, бул жерде ар түрлүү. Бунун негизи үйдө кем болсо болбой турган товар экен. Мен силерге көрсөтүп берейин, туугандар. Көргүлө. Муну басасыздар, бул жерин бассаңыздар эле ачылат. Ушул бул деле окшош казан болду. Бул деле окшош казан болду, мына, туткасы менен. Бастыңар, мына. Бул деле окшош болду. Бир тутка менен ушул беш казанды тең кармап атасыңар, туугандар, ойлогула. Бунун кандай артыкчылыгы бар деген кезде, мисалы, бар жогунда тутка болгон болсо, силер жыйнашка өтө оңтойсуз болуп калат. Туткасы жок, мына. Салдыңар. Мына, салдыңар, туугандар. Мына, тутканын ичине салып коесуздар. Жыйнаганга өтө оңтойлуу да. Жаңы бизнес идея, туугандар. Мына ушул. Анан мен ойлоп калдым, дагы бирөөнү алып туруп, багында бизде эми Кыргызстанда чоңураак казанды көбүрөөк ишлетишет да. Казандын кулагын көбүнчө кармай албай каласың. Ооба. Ошону казандын эки жагынан көргөзүп койгон. Казанды билесиң да. Эми андан дагы бир алчы, ушундан эле бир. Мына, чырайлы караганы. Тээ жерде турат. Тигине көк, а. Казанды билем да, кантип билбейм казанды. Казандын эки жагына кармап койсоң, Мына, дагы бирөө, туугандар, үйдө күйбөйт да. Үйдө чоң казандар бар, билесиздер, э. Үйгө конок келгенде эт бышырабыз, анан силер кулагы кичинекей да. Колуңар күйүп кыйналасыңар да, ошондо ушундан экөө келет. Мына, Шорпо. мына, көрсөңөр. Мына, кете берет да бул. Аябай сонун жасалган, бул эчтеке болбойт наркы беркигечи. Бул өтө сонун бизнес идея, туугандар. Кыргызстанга бара элек булар азыр, э. Ооба, Кыргызстанга бара элек негизи. Кытайда деле жаңы чыгып аткан буюмдардын бири экен булчу. Казан эле эмес, туугандар, ушул үйдө бар нерсенин бар жогун эле тутка кылып алсаңыздар болот экен. Мына, мисалдар, мынаныкы деле ошондой. Мына, чыгардым. Мына. Бул эле жер эмес, мына. Мен бир булаңынан да кармасам болот экен. Көрсөңөр. Каалаган жериңерге тутка кылып иштетсеңер Бул боло берет. жанагы чоң ресторан, кафе иштеткендерге аябай өтө керек да булчу. Ооба да. Эми көп көрөлөрдүн кулактары, туткалары жок болот да. Ала калгангачы өтө жакшы болуп атат.